Биз көрөбүз, эмнени тартып атасыңар, эмнени тарттыңар деп сурадым мен. Тартып атабыз эле деп, эмнени тартып атат, билбейм. Үйдү тартты, анан тарткан. Келип, мына уборка болду эле, дубал көчөлөр эле келип баары. Көчөлөрүндө тартып. Көчөлөрүндө тартып, ичине здание көрпө төшөк үйүп койду эле, чыгарып. Алган жок да. Улардан бери. Эми кичине болгондо эле, может, бир жардам болуп калар деп тартып аткан. Бир жардам болуп калар. Бир эмеси. Эми мунун баягы немесин биз көргөн жокпуз, тартып атабыз деп койдушар. Жакшы, эми биз деле жөн койбойбуз, эми сизди иш таштабайбыз. Баягы эл бар, журт бар, район бар дегендейчи. Талас кооздон өзү көрүп. Ушул жака жылдызап чекип койду. Буяк сүрүп таштагыла муну. Муну алып эле. Мынаны деле тартып коштук. Баягы акыл сүйлөп атат. Акылден акылар кошуп коет. Мынанын баардыгын сүрдүрөсүңөр жанагы, э? Машиналар чыгып калды. Анда жакшы сүйлөштүк. Бүт баарын чертеждерин эме кылып, жана архитектурадан баягы архитектор дагы келди. Бүт документациясына жардам берели, чыздырганга жардам берели сизге. Рахмат. Эртерээк баштап, кандай эмне жардам керек болсо, түп түз барасыз, эми жолугасыз, айта бересиз. Баягындай тиги эле, бу эле деген бизде жок. Күнү дейсизби, түн дейсизби, кабыл алам. Сиз менен ошол маселени чечкенге жетекчилер менен кошуп кылабыз. Ошондой ишти жасайбыз. Ошондо баягы суук түшкөнгө чейин үйүңүзгө кирип калсаңыз, сизге жакшы. Туурабы? Мынча жерде жана эле жаман болду да. Ооба, суук түшкөнгө чейин үйүңүзгө кирип калсаңыз. Азыр жолдо келе жатып, аким дагы эме кылды, ушул мына сала турган эменин архитектурадан жардам эткиле деп, полный бекер жардам этебиз. Вот ошо сизге мына Анарбаев бекер келген жок. Баягындай эртең кел, бүрсү күнү кел, мынча акча төлө деген болбойт. Кагаздарыңар полный бүтүрүп берет. Ошондой. Бекер. Баардыгын Анарбаев бекер бүтүрүп берет, бүт. Үстөн келип, Кубанычка бара берейин, а Кубанычтан. Анан эгерде ошондой бир тоскоолдук болуп, олар да бир нерсе десе, мага айткыла. Адам экенибиз мүмкүн, Кубаныч бир нерсе деп туруп кармайыптыр. Ооба. Ошон үчүн сразу мындай тоскоолдуктар болуп атат, могу жерде мындай документим бар болчу эле деген, эми бир какой-то бир бюрократический элементтер болуп калышы мүмкүн. Мага кайрыласыз, киресиз, сразу чечели. Сизге азыр бир күн болсо да керек да, бир күн болсо да керек. Ошо бир күндү дагы текке кетирбей, фундаментти баштап куюп, үйүңүздү бүтүргөнгө эл бар, журт бар, бүтүрөбүз. Кудай кааласа, жакшы ниет менен, жакшы тилек менен бүтөт. Кирем деп, азыр пока жашай турган жериңиз бар экен, э? Жашап атат экен да, үйдү тигип беришти. Ошондо ошол неме кылып Өздөрү турасыз. жерде балдар кыргыз үйдө. Жакшы. Мен дагы бир сөз бар эле. Мына, ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Мына биз дагы Бишкектен Нооруз күнү кичине акча чогулттук эле. Бишкектик балдардын атынан ошо Нооруз күнү Нурсупурада ошондо адресный кылып акча чогулттук эле. Ошол жерде 22 250 сом акча болду эле. Анан кийин менин балдарым, классташтары Султан Сатараганын баласы, анан Нурчик болуп, дагы 3000 кошуп, 25 000 кылдык. 25 000 кылды да, бизге жакшы. Калган жамааттар дагы берет. Мен ошолорго атайын кайрылып, өзүнө алып барып берейин дедим. Биз кирпич алып келип берели дедик тиги Примтанчы ал жол кирасын мен кылып берем деп, ал кишини алыш эле. Анан жакшы, бул жерде мына акимдар да келип калыптыр, айыл өкмөт келиптир, архитектура келиптир, биздин райондун чоңдору баары келип калыптыр. Ушул калгандарыңар болсо дагы, ушул биздин жердешибизге кимде ким берсе, бул садака болот. Ал садака асмандан, жерден келген кырсыктарды сактайт экен. Урматтуу жамаат, дагы бере турганыңыздар болсо, ушул бала быйыл күзгө чейин келип калса, эч ким калтырбайт, бул кокустук болот экен. Ошодан биз мына жерде ушуга мына тизмеси менен 25 000 кирпич келсе, мына жерге үлөлүлөргө, жабирлөргө өздөрү куйса, 16 000 кирпич куюлат экен бир сом элтинен. Дубал туруп калат экен. Калгандары мына эл бар, журт бар экен. Аллах таала кур калтырбайт экен. Бул кырсык болот экен. Мындан кийин кырсык болбосун. Мына айылдын акими да өзү, аким келип отурат, жаңы аким, тиги өкмөтү, мына жерде төрага, бул жерде айылдын аксакалы. Биз атай аксакалдар топтолуп, сага берели деп келдик. Мынаны ошол биздин. Бишкектеги балдардын атынан аз болсо дагы мен Алып коелу. Рахмат, рахмат. Рахмат, чоң рахмат. Сиз акча бергенче бата да бериң, ушул баардыгы жакшы. Ооба. Эми макыш айтты эле. Анан келин чыкпайт, мына жүр деген анамса. Көтөргүлө билекти, Кудайым берсин билекти. Деген меңиш айлан, бул табигый ырзык. Буга сарсана болбо. Амин. Эл бар, журт бар, эмеде калбайсың. Аман бол, бала чакаң менен тынч бол, өмүрүңөргө барака берсин. Силерге да рахмат, ушундай акимдер келип. Биз мына утукка чыгарып коелу. Башты чөктүрбө. Чөкпө. Эл бар, журт бар. Элдер дагы, айыл башчылары неметип, ошол көчө башчылар уюштурулуп, ошо неметилип атат баардыгычы. Сан жетишинче неметип баардыгы. Дагы аз болуп калды. Мен ушул бере турган маалымат колдосом. Анан ол жерде Медетти айттык эле, Медет айтты. Мында болуш керек эмес эле, биз сал болбой атабыз депчи. 100дөн 20 сомдон, ал бөлөк бөлөк өздөрү 200, 500дөрдөн болду. Бирок дагы Медет айтты, аз болуп калды, уят. Ушунча эл журт болгондон кийин деди. Эми кудай кааласа, дагы будан утупка кетет азырчы. Мына кетсе, кудай кааласа, берет. Берүүчүлөр көп. Москвадан, Чымкенттен келет деп атат. Болуп калат. Аласың. Эми бул ошо Үйгө киргизсе. Рахмат сиздерге. Мен да ушу Элге да рахмат. кече келдим ушу Бишкектен. Хорошо. Биз өзүбүз күбө болдук мындай жардамыңызга. Кудай бере берсин сизге, рахмат. Көчө башыбыз мына кайтты эле, тартып. Бул акча менен иш полный болот. Анан үстүнөн дагы жабылат. Кудай кааласа, күзгө келип ачылыш кылабыз ушул жерде. Рахмат. Кудай кааласа, жеткизсин. Баарыбыз эсенчиликке баарыбыз болсок. Мына аким баш болуп келип ачылыш дагы ушинтип келип калсак, мындай эме болот. Биргизип өзүбүз Жерге чейин билдирип атабыз. Рахмат сизге. Рахмат. Омин, жакшы. Рахмат силерге дагы. Чай ичиңиздерчи. Элдер бар атат, сизге. Эң эмеси, ушу балдарыңыз менен, үй бүлөңүз менен амансыз. Ошо калган нерсе табылат. Үй да болот, кудай буюрса. Переживать этпе. Бар жогу. Эң эмеси, Аллага ыраазы. Аллага ыраазы болуш керек. Үй бүлөңүз, бала чакаңыз менен аман болуңуз. Калганыбыз бар. Эл журт бар. Ошого сабыр кылып, мына эл журт бар экен. Болду, калып жөнөт. Отурмай, жакшы туруңуздар. Дагы жөнөтүшөт ошол. Алгам.